Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү видеодо сиздер Tron LV сайт боюнча таанышасыздар. Буга кадимкидей эле катталып, логин, пароль жазып, кирип алабыз ичине. Трон сайттарда, билесиздер, сөзсүз түрдө биз депозит салышыбыз керек, ошол салынган тронубуздан прибыль чыгара алабыз. Депозит салыш үчүн минималдуу түрдө 5 трондон жогору салууга болот. Кайсыл жерден салам деп турсаңыздар, анда бул жерде баскычты басып туруп, ушул жерден биз адресибизди скопировать этип алабыз. Transfer to basic аккаунтинге киребиз дагы, адресибизди копиялап, Binanceга киребиз. Мисалы, Binanceтан сала турган болсок, Binanceга, Trust Wallet болсо, Trust Wallet, кайсыл жактан салгыңыздар келсе, ошол жака киресиздер. Мен Binanceга кирем азыр. Binanceга дагы кирип алдым, достор. Трон дегенди тандаймын дагы, вывод басамын. Вывод баскычын басып, «Отправить через крипто» деп туруп, бул жерге азыркы копиялаган адрести коебуз. Сеть Трон TRC20 болуш керек. Мынакей, достор, 20 трон салдым. Эми сайтка баралы. Сайтка баргандан кийин бул сары баскычты басып коебуз, ошондо гана биздин балансыбызга келип түшөт. Балансыбызга түшкөнчө мен бул жакты бир аз тааныштыра кетейин. Бул жакта официалдуу түрдө Телеграм каналы бар, ошол жактан кошумча маалымат алсаңыздар болот. Бул Трон сайт боюнча кеңири дагы маалыматтар жетишсиз болуп жатса сиздерге. Инвестиционный сайт Трон, күнүнө канча прибыль чыгарсак болот, бүт баардык маалыматтар бул жерде жазылуу. «Поделиться» деген бөлүмдөн сиз реферальный ссылкаңызды алып, артыңыздан адам каттай турган болсоңуз, анда сизге үч линиядан акча түшүп турат. Үч линия менен рефералдарыңыздардан прибыль түшүп турат. Ошол прибыльди дагы сиздер иштесеңиздер, акча кылып чыгарсаңыздар болот. Мынакей, достор, аларды сиздер бул жерден көрө аласыздар. Жана ошондой эле сиздер бул сайтта күнүнө 24 саатта бир жолу «Трейд» деген бөлүмгө кирип туруп, ушул жерден сиздерге 24 саатта бир жолу трон келип түшөт. Ошону «Получить» дегенди басып турушуңуздар керек болот. Ал эми акча чыгаруу үчүн бул баскычты басып туруп, биз акчабызды чыгарып алсак болот. Мисалы, азыркы 20 тронго мен дароо эле 0,95 тронуму чыгарып алсам болот. Ал үчүн биз адресибизди алып келебиз Binance биржадан. «Вывод» деген Трон TRC20нын сетинде адресибизди копияга алып алабыз дагы, бул жерге алып келип коебуз. Андан кийин бул сайтка катталган паролубузду жазабыз. Номерибизди өчүрүп туруп, 0,95 деп жазабыз, 95. Эми «Submit» деген баскычты басып койсок, биз азыр кошелегибизге кирип текшерели, чын эле акча келип түштүбү же түшө элекпи, байкайбыз. Келиңиздер, биргеликте көрөлү дагы. Binance биржабыздын ичине кирейин мен азыр. Мынакей, достор, акча келип түштү, 0,95 трон дароо эле бул жака келип түштү, 5 мүнөт убакытка жетпеди. Демек, бул сайттан акча чыгат, иштесеңиздер болот. Сөзсүз түрдө депозит салышыбыз керек, активация жасоо керек. 5 трондон баштап минималдуу түрдө активация жасап коюп, күнүнө ошол прибылин гана чыгара аласыздар. А бул берилген 20 000 трон чыкпайт, мындан прибыль гана чыгат.